жакынкы айларда ала арча жаратылыш паркынын аймагына унаалардын кирүүсүнө чектөө киргизилет мындай маалымат менен президенттин иш башкаруучусу каныбек туманбаев социалдык баракчасы аркылуу бөлүшүп бул президент садыр жапаровдун тапшырмасы экенин билдирди учурда аны аткаруу боюнча кызуу иштер жүрүп жатканы белгилүү болду каныбек туманбаевдин айтымында конокторду парктын ичинде атайын электр унаалары ташыйт алардын ыңгайлуулугу үчүн парктын сыртында кошумча унаа токтотуучу жайларды куруп пландалууда автоунаалардын ордуна электр унааларын пайдалануу экологиялык таасирди азайтып аймактын жаратылышын таза сактоого багытталат дейт президенттин иш башкаруучусу мындан тышкары ала арча жаратылыш паркында жаңы афрейм үйлөрүн жана кооз тоолордун көрүнүшү бар мейманкана куруу пландалып жатканы маалым болду